Кызматкери Руслан Курманалиев азыр эриңиздин «Периштем» деген ырына койгон композициясын көрсөтүп берет. Бүгүн үйдө жалгыз калдым. Үйдү дагы жыйнадым. Кереметке боюм таштап, кереметтүү кыйналдым. Жаш кылгырды көздөрүңдө, жазгым келди күндөлүк. Алдым калем дептериңди, ойлор келди бүдөмүк. Жаза албадым. Ачтым дагы эскерүүнүн сандыгын, окуучусун окудум да, карап чыктым баардыгын. Тийди колго ушул дептер, тирилишти өткөндөр, жаштык ырын ырдагандар, жаштык ыйын төккөндөр. Турду баары көз алдымда, үшкүрүккө айландым. Жарыгым деп жалынышкан ырларыма байландым. Бүгүн араң түшүндүмбү сырты жука сырымды, окуп кирдиң көзүм бардай түшүнбөгөн ырымды. Көзүм барда жаштыгым ай, жалындап бир сүйгөнмүн, жылмайышым жан жыргатып, жарыгыңа күйгөнмүн. Баары башка, бирок дале жарык болуп күйөсүң. Жатсам деле көрдө чирип, дале сени сүйөмүн. Дале күтүп, дале эңсеп, каалап бакыт, жакшылык, кай тарапта калды экен кайран гана жашчылык? Мен жаныңда турам азыр. Тиктеп коюп көзүңдү, угуп деги жатасыңбы угулбаган сөзүмдү? Бир өзүңө билдирбестен сезимиңди билгизем, манжалардын учу менен чачтарыңа тийгизем. Жерге түшүп кирпигиңди, суулабачы көзүңдү, мен жылмайып карап турам, карап койчу өзүмдү. Өлгөнмүн деп айта албасмын, өзүң менен биргемин. Жатсаң жатып, турсаң турам, денеси жок дилдемин. Кечирип кой келгенимди, айтчы, эми нетейин? Кыйнап койдум жүрөгүңдү, кой болдучу, кетейин. Кайыр кошко тилим барбайт, келбейм эми дей албайм, ал анткени бир себеби махабатты жеңе албайм. Колдон келсе колдоп сени, кошо жүрүү парызым, аткарууга жетишпеген алдымдагы карызым. Таазим этип назик өбөм, келбетиңен келишкен деп бүтүрөм сөз аягын, көрүнбөгөн периштең, көрүнбөгөн периштең.